О, күндү карагылачы, туугандар. Москвада мындай күнчү анча мынча чыга бербейт да. Акыркы моменттерде Кыргызстанда күнгө тоюп тоюп каласың го, бул жерде күнгө тое бербейсиң. Туугандар, өткөндө айткан болчумун, а кергиле, айдагыла депчи. Канча деген биздин мекендештер мобу К5-ди, туугандар, 2000 рубльдан айдап жүрүшкөн. Акция кичине көтөрүлдү эми, туугандар. Эми экономдор 1300 рубльдан, мына комфорт 1800 рубльдан, комфорт плюс 2300 рубльдан. Туугандар, мына Изи Драйвка келип калдым. Комиссия парка 3%, залог, депозит жок. Эгерде силердин комментарийңар жок болсо, туугандар, таксиде мурун иштесеңер, машина керек болсо, кергиле, иштегиле дегендейчи. Мына Соляристер десеңер, Соляристер бар. Мынау баягы Равон деген машина болчу, по моему, унутуп атам. Соляристер бар бул жакта, туугандар. Мынау Kia Rio, комфорт коногу, эме Джили, JAC G7, могу эме да бар, туугандар, Черри Тиголорчу. Эми пока что машиналар бар экен. Азыр, туугандар, көп эле арендага жүрүп калышты, туугандар. Эмнеге дегенде, машина алыштан көп эле чочулуп атат да, эртең эмне бар, эмне жок депчи. Эми ишти кыла бериш керек, туугандар. Ит жүрө берет, кербен жүрө берет дегендей. Арендага машина керек болсо, туугандар, улица Дубининская, 71, строение 12 келсеңер, Изи Драйвка эртең менен 10дон кийин келсеңер, туугандар, 10дон кийин машиналар болот. 10дон кийин, анан обедтен кийин келип алсаңар, машиналар талап чыгып калышы мүмкүн. Видеонун астына телефон номери коем, кенен келе бергиле, туугандар. «Эркин такси каналынан келдим» деген унутпагыла, болду, туугандар. Главное, ошо промокод «Эркин такси» десеңер, акция 300 рубльга көтөрүлдү, туугандар. Эмичи эконом 1300 рубль, комфорт 1800 рубль, комфорт плюс 2300 рубль. Туугандар, өткөндө канча, 3 ай болду да, бир киши бул жерден 2 ай, туугандар, 2 ай комфортту 2000ден айдады, туугандар. Тойота Камрини 2000ден айдап жүрдү. Эми азыр кичине көтөрүлдү. Эми ушундай, келе бересиңер.